Ош шаарында Юкстрой 2015 жана Юк Энерджи 2015 адистештирилген эл аралык көргөзмөлөр ачылды. Анда негизинен курулуш жана интерьер, жылытуу жана желдетүү, терезелер, эшиктер, фасадтар, нанотехнология, энергетика жана жарыктандыруу, энергиянын кайра калыбына келүүчү жана салттуу эмес булактары көрсөтүлгөн. Учурда Түштүк Каалада курулуш жана энергетика секторунун өнүгүүсү күчөлүүдө. Жармакеде атамекендик, орусиялык жана башка чет өлкөлүк алдыңкы курулуш ишканалары жогорку сапаттагы өндүрүмдөрүн сунуш кылды. Мында шаар тургундары дагы катышып, курулуш компаниялары менен түздөн-түз келишим түзүп, арзан баада сатып алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушту. Юкстрой жана Юк Энерджи 2015 көргөзмөлөрү быйыл экинчи жолу өткөрүлүп жатат. Ага жалпысынан 30дан ашуун курулуш ишканалары катышууда. Жарманке эртең 11 сентябрь күнү жыйынтыкталат. Жылуулук тармагы, жылуулук берүүчү тармактар боюнча, суу канализация боюнча, ошондой эле энергетика боюнча, ошондой эле курулуш эмеректери, курулуш оборудованиялары, ошондой эле курулушта иш алып бара турган курулуштан негизги материалдарды алмаштыра турган жаңы материалдарды алып келишкен да.